Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгону алгачкы жетишкендиктери туңгуч президент Аскар Акаевдин дооруна туш келди. Жаңыдан бутуна туруп жаткан мамлекет катары өлкөбүз өлкө башчынын шайлоосун өткөрүп, улуттук атрибуттар герб туусун жаратып кимди жазган. Алардын катарына алгачкы эл өкүлдөрү дагы кошулат. Анткени тагдыр чечүүчү чечимдери менен легендарлуу парламент чоң роль ойногон. Көбөтпөй 92-й жылы Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө болгонго жетишет. Ошол эле маалда ири заводдордун ишмердүүлүгү токтотулуп, жалгыз кумтөр долбоору чоң үмүт берет. Аны иштеткен канадалык компания Борбор Азиядагы ири ишканага айланат. Акыры бир гана экономикалык эмес, саясий дагы мааниге ээ болгон кенжеринен 300 тонна алтын чыгарылат. Ортодон Кыргызстан биринчи революциясын башынан өткөрүп, Курманбек Бакиев көзгө басарлык деле долбоорлор менен айырмалана алган жок. 80-й жылдары демилгеленип, 91-й жылдары каржылоосу жок токтоп калган Нарын дарыясына камбарата кесин курууга белсенделе баштаган ишин аягына чыгарбай өлкөдөн качып кетти. Ал эми камбарата долбоору бүгүнкү күнгө чейин геосаясаттагы пикир келишпестиктерден улам токтоп турат. Андан кийинки өткөл мезгилдеги Роза Отунбаеванын кыска болсо дагы дооруна токтоло турган болсок, Карабалта шаарындагы кайра иштетүүчү мунай заводунун курулушу башталган. Ага дээрлик 600 миллион долларлык инвестиция тартылган. Роза Исаковнанын бир жылдык башкаруусундагы дагы бир ири жетишкендик бул бийликти тынчтык жолу менен өткөзүп берүү болуп калды. Ички саясат урукташкан соң улуттуу долбоорлор ордунан козголо баштайт. 2013 жылы датка көмөкчү чордону ишке берилип, арадан 2 жыл өтпөй гемин көмөкчү чордону дагы иштей баштайт. Кыргызстан энергетикалык көз карандысыздыкка ээ болуп, жыйынтыгында аталган энергетикалык долбоорлор өлкө тарыхындагы эң масштабтуу жетишкендик болуп эсептелип калат. Тагдыры канчалык талаштуу болбосун, Бишкектеги жылуулук электр борборун модернизациялоодагы ири долбоорлордун катарын толуктайт. 2014 жылдын жайында башталган, өткөн жылдын август аягында жаңыланып бүттү. Натыйжасында жептин кубаттуулугу 2 эсеге өскөн. Дегеле 2014 жыл маанилүү долбоорлорго бай болгон. Кыргызстанга газ тарттыруу иштери жүгердүү башталып, түндүк-түштүк альтернативалык жолдун курулушу старт алган. 2017 жылдын май айында токтогул кесин кайра жандандыруу аракети башталган. Реконструкциялоо иштерин 2023 жылдын аягына чейин бүтүрүү мерчемделген. 3 бөлүктөн турган долбоор аркылуу кестин кубаттуулугун 240 мегаваттка чейин көтөрүүнү көздөшүүдө. Алар менен катар эле өлкөнүн маданий тармагы дагы унутта калтырылган жок. Илгерки үрп адат, каада салт, оюн зоокторду жандандырган ири долбоор катары бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнун атасак болот. Анын жардамы менен Кыргызстанга келген туристтердин саны арбыганы анык. 2 жыл сайын уюштурулган бул иш-чара саналуу күндөн кийин 3-үчүнчү ирет кайра башталганы турат. Наргиз Асекова, Кубанычбек Мамытов, Хасан Гаферов, Апрель телеканалы.